Келечектүү уул кызды тарбиялайм десеңиз, курсагынан баштап тарбияла деген сөз бар, туугандар. Бул халал хак. Азыр биз балдарыбызга өтө орой мамиле жасап атабыз. Туулгандан баштап телефон берип коюп атабыз, телевизор көрүп отурат. Биздин ордубузга ошо телефон менен телевизор тарбиялап атат, жаман жакка тарбиялап атат. Анысы аз келгенсип, цифровой аутизм менен ооруп калып атат, туугандар. Бул өтө өкүнүчтүү, балдарыбыздын келечегине балта чаап атабыз. Ошондуктан азыр мен жаштарга айтарым: эгерде сиз балаңызга телефон, телевизор бере турган болсоңуз, анда ойлоп, угуп коюңуз: биринчи душманы сиз болосуз, балаңыздын келечегине балта чапкан сиз болосуз. Ошолордун катарында болбош үчүн, тууганым, бүгүндөн баштап ойлонуңуз. Балаңыз ыйласа дагы, кыйкырса дагы, телефонду алып коюңуз, телевизор көрбөсүн. Балаңызга жомок айтып бериңиз, кучактаңыз, мээрим бериңиз, эшикке алып чыгыңыз, күнгө алып чыгып ойнотуңуз. Аллах ыйманыбызды бекем кылсын.